Соттун судьянын жардамчысы Мамедказиева Чубара. Расулберди Маметов. Кыргыз тилим. Кыргыз тилим кыргыз үчүн жаралган, кымбат баасын улутунан ала алган. Биринчи эле апа деген сөз чыгып, билесиңби, эне тил деп саналган. Эне тилде эне сүтү ширелген, балдарына эне тайлап жиберген, бириктирип ой, максатын, тилегин, бир улутту ошол тилге ийберген. Кыргыз тили кыргыз элин сыйлаган, калк кубанса кубанып, капаланса ыйлаган, Манас менен эр төштүктү таштабай, кылымдарды сактап келди кыйдадан. Нарын облустук соту, Камышбаева Гүлзат. Абдрасым Токтомушев. Эне тилим. Кымбаттан кыналышып бүткөн тилим, кылымдан азиз энем күткөн тилим, төрөлүп бул дүйнөгө көз ачканда жаралып, жаным менен бүткөн тилим. Тилиңе кулдук кылам, энем, атам, кечиргин мен тараптан болсо катам. Сен сүйгөн, сен сүйлөгөн ушул тилде кубултуп, безеп ырдап келе жатам. Бул тилдин кылдат кымбат сырын ачам, канымды сыя кылып китеп жазам. Таң эрте тил өмүрү бүтөт десе, күн менен уккан кечте кошо батам. Мамырбаев Көлбай Манилович, Нарын облус сотунун судьянын жардамчысы. Эне тил. Автор Түмөнбай Байзаков. Эне тилди энем мага үйрөткөн, эне тилде энем менен сүйлөткөн, эне тилде өз атымды билгенмин. Эне тилим сырын ачты дүйнөнүн. Эне тилим башка тилди үйрөттү, эне тилсиз билим аны сүймөкпү? Эне тилсиз өзгө тилдин куту жок, эне тилсиз өзгө тилдин жыты жок. Соттун судьясынын жардамчысы Осмонакуна Шерин Рысбековна. Авторы Насирдин Байтемиров, театр Айнурет. Кыргында талай беттешип, кыргыздар мени көргөн жок. Кырылып көп өлсө да, кыргыздын тили өлгөн жок. Кыпкызыл канды кечишип, кыргызды кимдер жеңген жок. Кыргызды кырып жеңсе да, кыргыздын тилин жеңген жок. Кылычын кармап, ок чачып, кызыгып кимдер келген жок. Кыргында жанын берсе да, кыргызым тилин берген жок. Жомогу кумдай куюлган, жоголбойт тили кыргыздын, жаркырай берет өлүк нурундай жолкон жылдыздын.